Ассаламу алейкум. 20-май 2024, Таш-Көмүр шаарында боор оорусуна жалдыгып, эжекебиз аман эсен Индияга Алланын өкүмү менен барып келип, кудай кылып, ыраазычылык билдирип атат. Урматтуу жамаат, мунун ичинде бирге жүргөн жамаатыбыз, кандаш туугандар, бүгүнкү ушул жерге чогулган максатыбыз, Аллах насип кылган экен, баарыбызды ушул жерге чогултуп, Аллах Таала ушул жерде бир дасторкондон даам тартырып атат. Бизге чогулганыбыздын себеби ушу Алмаз уулумдун, баарыңар тааныйсыңар, ушун үчүн келип атасыңар баарыңар. Ушу баланын келинчеги ооруп калып, Индиядан барып, боорун алмаштырып, операция болуп келди. Аллах Тааланын жардамы менен, кудайга шүгүр, жакшы, бала чакасына, рызкысына жакшы алып, көңүл жайнап келишип, үйүнө келип, балдарынын алдына келип, ушу өзүнүн ыраазычылыгы менен элден бир бата сурап атат. Ошого дуа кылып коелу, Аллах Таала ошо кабыл кылсын. Аллах Тааланын өзүнүн убадасы бар: «Мен көпчүлүктүн дуасын кайтара албайм, не алам» деген сөзү бар. Ошондой эле бир пример айтып коеюн силерге, бир мисал айтып коеюн. Так Сулайган пайгамбарыбыз 9га чейин турган бала дуанын күчү менен 300 000ден ашык жашаган. Ошон үчүн ошондой эле баарыбыз тең туура ниет менен дуа кылып коелу ушул балага. Амин. Аллах Таала мына ошо өзүнүн эмеси менен курбанчылык кылып атат, эхсан кылып атат, эл үчүн кайры садака кылып атат. Ушулардын баарын Аллах Таала кабыл кылсын. Ушундан пайда болгон соопторду ушу Алмаз менен келин балдардан өтүп кеткен ата бабаларына, чоң ата чоң энелерине, ага туугандарына, соолуна, ушуларга да насип кылсын. Ошондой эле Аллах Таала ушу дуанын жардамы менен, Аллах Таала ушуларга узак өмүр берип, ден соолук берип, ихсандары, кылган курбандыктары, жакшылыктарын баарын Алла өзү кабыл кылсын. Жана бала чакасынын өмүрүн узун кылсын. Мындан кийин ушу келинчегине кудай өмүр берсин, өзүнө ден соолук берсин, ошо оорубасын, сыркабасын, ооруган жерине шыпа берсин. Бизге окшоп 80-90го чыгып өмүр сүрүп, балдардын сый урматын көрүп, ушу дүйнөдөн өмүр сүрүп өткөнгө насип кылсын. Ошондой эле ушул жерге келип, баарыбыз тең, улуу кичи келип, ушу берип аткан дуаңарды Аллах Таала кабыл кылсын. Алладан туура ниет менен кабыл кыла, ишиңизге болсун, ар бир ушул жерге келген катарларга чексиз сооп берсин. Ошондой эле Алмастын кылган тиричилигине да берек берсин, жеген ичкенине берек берсин, үйүнө ынтымак берсин, өмүр берсин, жамандыктан алыс болсун, иши илгери берсин, кылган ишине береке берсин. Ар бириң тең ушу Аллах Тааланын жакшылыгына жеткиле. Келген максаттарыңар, кылган дуаларыңар Аллах өзү кабыл кылсын. Ушу ишиңер илгери болсун, үйүңүздө дүйнө бактылуу болго, баарыңар тең аман болгула, тынч болго, дуалар кылсын. Аллаху акбар. Амин. Урматтуу жамаат, мына көп сөздүн баарын Адакен айтып өтүп кетти, каалап мен да кыскача сүйлөп коеюн. Урматтуу жамаат, мына биздин карындашыбыз шайырды Алла Таала ушу оорусунан кутултуп алды. Мына кааласа, ак халатчан, ак колдуу индиялык врачтар, кудай кааласа, мына өз колдору менен кайтарып, мына кудай кааласа, мына алдыбызга келип отурат бала чакасына. Буга силердин жардамыңар абдан чоң. Тууган уруктар, колу коңшулар, куда сөөк, тага жұрт, кайын журт, классташтар, жердештер, тааныш билиштер, кыскасы, Таш Көмүр шаарында эмес, Кыргызстан боюнча эле, кыскасы, жардам бергендердин баары болду. Аллахым элден айырбасын. Эл бар экен, мына ушундай, кудайга шүгүр, мына арабызда отурат, эсен аман ушул жерге келишти, мына Аллахым.